Назарыңыздарда НТС телеканалы таңшола берүүсү. Ал эми биздин эфирибиздин эң кызыктуу бөлүгүнө дагы убакыт келип жетти. Мастер-класс рубрикасында бүгүн жалпы көрөрмандарды экраныбызга жакын чакыралы. Кезектеги биздин коногубуз Элнура Туратбек кызы, кондитер. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Манайыңыз жакшыбы? Манайым өтө сонун. Таң эрте ойгонгон кыйын болгон жокпу? Жок, биз кондитерлер негизи заказды көп жасагандыктан мен графигим ушундай эле эрте эле турабыз. Жакшы. Жалпы көрөрмандар менен өзүңүздү тааныштырып өтүңүз. Саламатсыздарбы? Мен Элнура, блогер, кондитер. Кондитердик жумуш менен алектенип келгениме 2 жыл болду. Ошо. Жакшы. 2 жыл болсо дагы, 2 жыл эми көп эмес го, бирок баракчаңызды карап көрдүм, абдан сонун нерселерди жасайт экенсиз. Анан бул ишке эмнеден улам аралашып калдыңыз? Көбүнчө эле үйдө олтуруп, декретте олтуруп калганда башталат болуш керек. Айымдардык ошол декретте олтуруп калган учурумда башталган. Азыр 2 жылдан бери кадимкидей кесип катары, киреше алып келе турган булак катары иштеп баштадым. Жакшы. Негизи эле ошо мен байкашымча көптөгөн өнөрүң балким декрет учурунда чыгып баштайт окшойт да. Негизи сизге эмне түрткү болду? Үйдө олтурганда эле ошо бала менен олтуруп, ар кандай таттууларды жасап, үйдөн жөн эле жасап жүрчүмүн. Андан кийин Инстаграмыма киргизип, андан соң кардарлар жасап берчи мага дагы деп заказ бере баштагандан кийин анан ушул нерсени улантыш керек экен деп улантып кеткем. Азыркы учурда өзүм жасап гана койбостон көптөгөн кыздарды окутам. Онлайн аркылуу 10 000ден ашык окуучуларым бар. Жана оффлайндагы сабактарды беремин. Үй бүлөңүз тууралуу айта кетсеңиз, канча баланын энесисиз? Үй бүлөм тууралуу айтып кетсем, азыркы учурда 1 уул 1 кызым бар. Бишкекте балам, кызым, өзүм жана мамам турабыз. Жакшы. Курстардын көбүнчөсү онлайн болот, Курстардын көбүнчөсү онлайн, негизи Россия, Казакстан, башка өлкөлөрдөн да катышышат. Бирок оффлайндагы курстарым бар, ал жакта барып выпечканын түрүн үйрөтүп берем кыздарга. Жакшы. Негизи бул кесипке чейин адистигиңиз кайсы эле? Анан 2 жылдан бери бул кесипти аябай аркалап келатасыз да, бошобой калдыңыз. Бул кесипке чейин негизи өзүмдүн кесибим филология факультетинде окугам. Кесибим боюнча мугалиммин. Бирок ал кесибим боюнча иштеген жокмун. Окуумду бүтүп эле турмушка чыгып, андан соң балдарымды төрөп, ошол боюнча иштебей калгам. Андан соң балдарым бир аз чоңоюп баштаганда ушул кондитер блогерлик кесипке кирип кетип, ошол менен азыркы учурга чейин жакшы алектенип келатам. Демек, мугалимдик кесип аябай жардам берип аткан турбайбы сабак берүүдө, Ооба, сабак берүүдө ошол жак өтө жардам берет. Жакшы. Учурунда сиз диктор болууну да каалаган экенсиз. Анан эмне себептен филология факультетине тапшырып калдыңыз? Негизи тандоом ошол филология факультетине тапшырганым, өзүм балдарга өтө жакынмын. Негизи мугалим болом деп ойлоп тапшыргам. Диктор болгон ал жөн эле кыялым болчу. Бирок мугалим болсомбу деп ойлоп тапшыргам. Бирок турмуштун шартына байланыштуу кайра оюмду өзгөрттүм. Жакшы. Азыр демек айтып атпайсызбы, 10 000ге чукул окуучуну окуттум депчи. 10 000ге чукул окуучунун диктору болгон Элнура эжекем. Ооба, абдан сонун. Анан онлайн форматта болгондо негизи бул практика түрүндө көбүрөөк керек го. Анан онлайн түрүндө окусак үйрөнө алабызбы? Онлайн түрүндө албетте. Мен өзүм дагы Казакстан, башка Россия, башка өлкөлөрдөн ушундай онлайн сабактарды сатып алып, өзүмдүн дагы да көбөйтөм да эмем деп практика жүзүндө окуп. Мисалы үчүн онлайн болгондо бул өтө оңой, наоборот, онлайн жакшы деп айтсам дагы болот. Себеби бул биз үйрөткөн сабактар 1 жыл, 2 жыл, 3 жылга чейин сакталып тура берет. Аны унутуп калбай, кайра көрүп жасай берсе болот. Оффлайн сабак бергени барам, ал жакта 5 саат болот сабак, көрүшөт. Ошол учурда эле бирок үйгө барып унутуп калыштары мүмкүн да. Ошол себептен онлайндын өтө жакшы пайдасы бар. Жакшы. Анан көбүнчө эле сиз таттууларды жасайт экенсиз. Эмне себептен? Салат эмес, башка тамактар эмес, таттуулар.
өзүм негизи таттууларга басым жасайм. Негизи кондитер болгондо мен универсал кондитермин да, тортторду дагы, булочка, выпечканын баардык түрүн жасайм. Бирок мага именно выпечкадан, булочка, нандар боюнча баштаган себебимден азыр заказым ошол нан, булочка, капкейкилерге өтө көп. Тортторго өтүп кетейин десем эле ушул жака заказ түшө берет, анан торттор жасаганга убактым жок. Ошол булочка, нан, ушундай капкейки жакта эле азыр жүрөм да, тортторго өтө албай. Жакшы, демек буйрутма көп болгон үчүн. Ооба. Анда биз бүгүн азыр эмне кылабыз, көрөрмандарга эмнени көргөзөбүз? Келиңиз. Бул капкейки, мини торт деп дагы айтып койсок болот. Негизи дал эле торттой жасалат, болгону ушундай порционный кылып жасалат. Ар бир адам алып жегенине өтө ыңгайлуу да, торттон караганда. Буну даярдап мен жасап келдим. Үстү болсо крем чиз. Жөн гана каалагандай кылып коздосок болот. Негизи крем менен болобу. Бул нерселердин жардамы менен, Үстүнө клубника коебузбу, ар кандай нерсе менен коздосок болот. Азыр болсо бизде ушундай посыпкалар бар, жумшак, булар өтө даамдуу. Ушулар менен жөн гана үстүнө коздоп койсок болот. Бул негизи жесе болобу? Жылтырап да турат. Ооба, үстүндөгүлөр булар кадимкидей өтө жумшак, сонун посыпкалар, жесе албетте болот. Анан бизди көбүнчө айымдарда көрүшөт. Анан курамы тууралуу айта кетсеңиз, эмнеден жасадыңыз? Оңой эле, өтө оңой. Бул бисквиттин сливочный май, жумуртка, сахар, сливочный май, ун кошулат. Кремине болсо творожный сыр, сливки, ошондой эле сахарный пудра кошулат. Болду, ушул эле азыктар менен жасап койсок болот. Анан канча мүнөткө коебуз? Баарын аралаштырып койгон соң 40-45 мүнөттө бышып калат. 170-160 градуска коем мен негизи. Негизи ар ким өзүнүн духовкасына караш керек. Азыр биз эфирибизди аяктагандан кийин дал ошол өзүңүз айткандай мини тортту чемпион чайы менен биргеликте даамдап көрөбүз. Ооба, албетте. Жакшы. Анан дагы кандай пландар болуп атат? Негизи азыр баардык эле нерсе онлайнга өтүп кетпедиби? Анан офлайн деле өтөсүз да? Ооба. Анан балким бир дүкөн ачуу планыңыз бар. Кандай негизи пландарды коюп атасыз алдыга? Албетте, пландарым өтө көп. Азыр балдарым бир аз кичинекей болгондуктан мен үйдө иштөөгө мажбурмун. Үйдө ушундай онлайн сабактарды берип, заказдарды алып иштейм. Эми балдарым бир аз чоңойсо, пландарым өтө көп, Кудайым буйруса. Аларды буйруса жакынкы арада өзүңүздөр дагы баракчамдан көрөсүздөр деген ойдомун. Эң негизгисин айта кетсем, Кудайым буйруса, Кыргызстанда жок ушундай бир жалаң выпечкалардын түрү сатылган, свежий күндө чыга турган пекарня сактуу ачайын деген оюм бар. Кудайым буйруса, алардын баары ишке ашса, сиздер көрөсүздөр. Жакшы. Анан буйрутмалар көбүнчө көп ар түрдүү көп көлөмдө берилет экен. Анан сиз өзүңүз жалгыз жетишесизби же жардамчыларыңыз барбы? Анан ошол эле программаны түзүүдө дагы ким сизге көмөктөштү? Өзүм жалгыз жасайм, ооба, үйдөн өзүм эле жалгыз жасайм. Көп количествода заказдарды алам. Бир күндө 500-600 штукка чейин булочка, нандар жасаган убакт кезим болот. Аны өзүм эле жалгыз жасайм, бирок онлайн сабак бергенде менин куратор кызым бар. Сабактарыма ошол кызым группага кошуп, мага жардамчы болуп иштейт. Программаны түзүүгө ким көмөктөштү? Программа түзүүдө өзүм жалгыз түзөм, баарын түзүп, кагаз бетине түшүрүп, ойлонуп чыгам дагы, анан ошол программа менен сабактарды өтөмүн. Жакшы, чында эле азамат экенсиз. Кичинекей балдары болсо дагы, көп көлөмдө ушундай буйрутмаларды аткарса дагы, анан ансыз келгенсип окутса дагы, чында эле айымдар абдан кыйын болот. Мойнубузга алабыз мырзалар. Анан кичи блогторду тартпайсызбы? Инстаграм баракчаларга блогер катары дагы, мына ушул чөйрөнү тартып берген блогер катары дагы, көргөзүп берген блогер катары дагы. Бул чөйрөгө деле ушул нерсенин жардамы болуп келип калдыңыз болуш керек, Негизи башында блогер катары баштагам.
Биз катталуучу кантип топтойбуз? Кондитер болуп дароо эле олтуруп калсак, бизге катталуучулар көп келбейт да. Ошол себептен мен видео рецепттерди түшүрүп, айымдарга пайдалуу болсун деп үйдө олтуруп эмне тамак жасасам, кечинде эмне десерт жасасам деген айымдар үчүн мен баракчамда өтө көп рецепттер бар. Бекер эле ошол рецепттерден алып жасашса болот. Ошол биринчи блогерлик катары баштагам да, андан кийин уже кызыгуум ушул таттуу тарапка өтүп, кондитер болуп, окуп, көп жолу билим алып, анан кондитер блогер болгом. Ооба. Анан баарыбызга маалым болгондой эле ар бир иштин артында да кыйынчылыктар бар. Сиздин ишиңизде кандай мындай кыйынчылыктар учураган? Кыйынчылыктар албетте болот. Ошол эле заказ учурунда болбой калган учур болот. Мисалы үчүн 3 күн мурун эле көп өлчөмдө заказ жасадым. Кечинде 12-де баштагам, эртең менен 8-ге бермекмин. Жасап баарын жакшы эле болгон. Анан булочкаларым такыр көтөрүлбөй калды. 70 булочкага бир жуурган болчумун, такыр көтөрүлбөй калып, анан ал 70 булочканын баарын калтырып, кайра башка жууруп, саат 8-ге чейин кайра башка 70 булочка жасадым да. Жетиштиңиз. Жетишип, эртең менен берип, анан ушундай кардардан рахматын айтып, тим эле талап жеп кетишти деп ушундай сонун сөзүн айтты да. Анан ух деп кубанып калдым. Ошондо сурап калышат көбү, сиз болбой калган нерселерди эмне кыласыз деп. Менде бир эле учур болду, ошол 70 булочка болбой калды. А так негизи такыр болбой калды деген менде андай болгон эмес. Ушул эле учур болду да. Жакшы. Анан эң чоң көлөмдөгү кайсы суммага буйрутма берилди эле? Эң чоң көлөмдөгү негизи 10 000 сомго чейин берилет. Бир күндө 9,5 мың сомго жасагам. Жакшы. Канча убактыңыз кетти? Таттууларды эле, Ушундай таттуу нан, булочка, выпечкалардын ар кандай түрүн 9,5 мың. Жок, калп айтам, 15 000 сомго жасагам. Чоң той беришип, цехтин ачылуу аземине жасагам. Ошондо 15 000 сомго жасагам. Өтө көп түрлөрдү. Бүгүн эртең менен баштап эртеси кечинде бүткөн. Элнура эжекем менен дагы сүйлөшсөк, бир аздан кийин жок, мен азыр 35 000 сомго жасаптырмын деп сырларын ачып баштайт. Ооба, анан жаңыдан ушул тармакка кызыгып, жаңыдан баштап жаткан айымдарга кандай кеңеш бермексиз? Алгач эле эмнеден башташ керек? Алгач эле ушул жасап жаткан нерсесин өтө кызыгып, жакшы көрүү менен башташсын деп айтат элем. Өтө кызыгуу чоң болсо, албетте ар бир айымдыкы окшошот. Жакшы. Анан бунун түрлөрү да болсо керек. Ооба. Мисалы, жасап атканда эмнени эске алыш керек? Сиз жана айтып кеткендей көтөрүлбөй калды деп атпайсызбы? Ошол сыяктуу бул да көтөрүлбөй калышы мүмкүн болуш керек, Ооба. Лайфхак тууралуу айта кетсеңиз, кандайдыр бир лайфхак бар? Көтөрүлбөй калышы мүмкүн. Ооба, бул бисквитный болгондуктан торттун эле миниси деп атпаймынбы? Бул көтөрүлүшү духовкадан зависит. Болгону ингредиенттерди туура кошуп эле, баарын туура жасаса, албетте көтөрүлөт, бирок ар кимдин духовкасы ар башка болгон үчүн духовканын градусунан эле ошол көтөрүлбөй калышы мүмкүн. Эң негизгиси айымдар өзүнүн духовкасы менен дос болуш керек. Жакшы. Анын сырын билиш керек, Ооба, анын сырын албетте билиш керек. Сиз мисалы Instagram аркылуу иштейт экенсиз, ал эми биздин айымдардын арасында деле болуш керек, уялып, мисалы камера астында сүйлөгөндөн кача бергенчи, анан ал учурда эгер кондитер болсо, кантип иштеп кетсе болот? Кайсыл жака сатса болот? Негизи бизге өзүбүз сториске чыгып, Instagramда өзүбүздү көрсөткөн плюс, албетте бизди өзүбүздү көрүп алып, анан кардарлар келет. Эгерде мен уялам чыккандан десе, анда болгону ушул жасаган нерселерин качественный жакшы кылып сүрөткө тартып, адамдарга көрсөткөндү билиш керек. Ошол эле Instagram баракча аркылуу. Ал эми дүкөндөргө таратып деген сыяктуу жолдорун байкап көргөн эмес белеңиз? Негизи мага өтө көп сунуштар түшөт, магазиндерге өткөргөнгө, кичинекей кафелерге. Мен өзүм өткөрүп иштечимин кафеге. Жарым жылдай кафеде өткөрүп иштедим. Ошентип айымдарыма айтам, онлайн окуган айымдарыма дайыма айтам, магазиндерге, кафелерге, супермаркеттерге өткөрүп иштесеңер болот деп. Албетте өткөрүп иштешсе болот. Жакшы, ал эми тойлорго, эгерде тортко буйрутма болсо ала бересиз да?
тойлорго, ооба тойлорго, тортторго булочка, пирамида нан, айтор менин корзина деген нандарым бар, сонун кооз, ошолордун баарына буйрутмаларды ала берем. ооба Бегим айда жакында той бар эле. Ошол себептен сурап жатам. Анан бул Инстаграм менен иштегенге жолдошуңуз кандай көз карашта болду? Азыркы учурда 2 баламды өзүм багам, жолдошум жок. Өзүм багам, ушул онлайн иштеп, балдарымды да карап жетишип, и иштегенге да жетишип, эмне үчүн онлайн иштегендин плюс жактары көп деп атам. Себеби 2 балам ар дайым жанымда, өзүмдүн маңдайымда, заказ жасасам дагы, анан каалаган учурда өзүңө эс алуу алып, иштебей койсоң дагы болот. Балдарыма көбүрөөк көңүл бурулат да, онлайн иштегенимдин плюс жактары ошол. Жакшы, чынында эле абдан кызыктуу маек болду. Анан келип бергениңизге рахмат. Ошол менен биздин рубрикабыз жыйынтыкталды. Ал эми сиз дагы телекөрүүчүлөр менен коштошуп койсоңуз болот. Чоң рахмат чакырууңуздарга. Өтө кубанычтамын. Ушундай блогер, кондитер болом деген айымдардын, жаңы баштап жаткан айымдардын ишине ийгилик каалаймын. Эч качан артка чегинбеңиздер, жалаң гана өзүңүздөргө ишенип, алдыга гана умтулуңуздар дейт элем. Чоң рахмат. Таң эрте келип бир сонун сырлар менен, таттуулардын сырлары менен бөлүшкөнүңүз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Ардактуу көрөрман, бизде конокто кондитер Элнура Туратбек кызы болду. Сизге дагы ишиңизге ийгилик каалайлы. Анан кичинекейлерге ден соолук, Ишиңизге ийгилик. Ишиңизге ийгилик каалайлы. Ардактуу телекөрүүчүлөр, биз таттуулар боюнча сүйлөшпөдүк белек. Алдыда кичине кыскача рубрикабыз бар, ушулар тууралуу. Андан кийин көрүшөбүз.